Assalomu alaykum, hurmatli tezkavardin ko'ruvchilari, qutmandu kuningizlar bilan. Salomatsizlar bu tog'andar, ko'ngil buringizlar sizlarga Moskva rayonining Petrovka ayilidan sotila turgan o'ti mixti shartlari bilan kenen ayil charbaga mol charbachilik dehqonchilikka dagi ingaylu bo'lgan uylarni ko'rsatmoqchimiz. Bizdan alistavangizlar, biz turgan darak Petrovka ayili Железнодорожная ko'chasi 14-чи дарека түздөн-түз келе бересиздер. Бул жерде сатыла турган 2 жер участкада 2 үй сатууга коюлуп жатат. Экөөсү тең жанаша бардык документтери өзүнө так, кызыл китеп, тех паспорт, кыскасын айтканда бардыгы бар. Бул сквозной болуп калат. Мына бул батыш тарабындагы 2-чи көчө тарабынан кирген 11 соттук жер участкасындагы үй бардык ички сырткы ремонттору менен туугандар. Так, күнчыгыс тарабында дагы ушул жер участканын арт тарабындагы 2-чи участкадагы үй дагы кошо сатууга коюлуп жатат. Ал жак Железнодорожный 2-чи көчөгө чыгып кете берет туугандар. Андыктан 2 бир туугандар ушул жерди дагы сатып алсаңыздар боло берет. Кана жүрүңүздөр, биз менен бирге болуңуздар. Бир катар сиздерге толук маалымат берели. Көчө тарабы тетиги забордун бүтүшүнөн мынабу гараждын бүтүшүнө чейин бул жер участка 11 сотук аянтчасын түзөт. Көрүңүздөрбү? Кышын жайын мынабул жерде арыктан суу токтобойт экен туугандар. Көрүңүздөрбү? Андыктан сууга суусу дагы бул жакта экенин. Мынабул дарбаза аркылуу бул жагына гаражына кирип кетсеңиздер болот. Мынабул негизги дарбазасы. Эшигин асты сплошной мынабул жакта стяжка басылган. Сол тарабында үйдүн, көрдүңүздөрбү, үйдүн сырты бардыгы, ички сырткы ремонттору жайында батыш тарабында дагы бир аз орундуктар бар. Ана бир катар көрүп коюңуздар, бул жак машыгуу бөлүм экен да, көрдүңүздөрбү? Мына кичине физзарядканы жасап, спорт менен алектенгенге кичине шарттар бар экен. Үйдүн арт тарабында дагы тетиги заборго чейин 7-8 метрдин тегерегинде аралык бар, огородунда толугу менен бак дарак жашылдандыруу, кыскасы бардык шарттар түзүлгөн. 3% электр энергиясы киргизилген. Кана жүрүңүздөр, бир катар сиздерге толугу менен мынабул үйдүн ички шарттарын көрсөтүп берели. Фундаменттеринин сырты бардыгы декоративный ремонт болгон, үстү шифер менен жабылган. Көрдүңүздөрбү? Сонун. Узунун айтканда, узуну бир орточо эсеп менен 11-12 тегерегинде. Ал эми туурасын эсептесеңиздер 9-10 метрдин тегерегинде чыгат. Аны ички ремонттору бир катар көрсөңүздөр, прихожкасы, кафель толугу менен басылган. Түз бөлмөгө кирсеңиздер, бул жакта мынагындай санузел бөлмөсү. Көрдүңүздөрбү? Шаардагы батирлердеги шарттын бардыгы бар да бул жерде. Так, мынабул жакта теплый пол дагы бар. Экинчи мынабул коридор бөлмөсү, оң тарапта кийим илгиш, шкафтар, морозильник, сол тарапта раковина, жылуу суу, муздак суу бардык шарттары толугу менен түзүлгөн. Түздөгү бөлмөгө кирсеңиздер, мынабул жакта караңыздар. Көрдүңүздөрбү, кухонный бөлмөсү. Уголоктор бардыгы коюлган, раковина, жылуу суу, муздак суу, кухонный гарнитуралар бардыгы бар. Газ плиталардан бери бардыгы орнотулуп, кир жуучу машина да ушул жака орнотулган. Анын жанында караңыздар туугандар, мынабул топкасы. Мурда электр энергиясы менен дагы, көмүр менен дагы жагылган экен. Көрдүңүздөр, бардык шарттары менен отопление системасы дагы бардыгы чугунный отопление батареялары коюлган. Мынабул 2-чи чоң коридору, оң тарапта 2 бөлмө, сол тарапта 1 бөлмө, түздө дагы 1 бөлмө. Кана жүрүңүздөр, мынабул бир детский бөлмө. Көрдүңүздөрбү, чакан детский бөлмө, моющий обойлор коюлган, пластик терезелери бардыгы орнотулган. Кыскасы, окуучу кыздар балдарга толугу менен шарт бар. Көрдүңүздөрбү? Мынакей полдору бардык бөлмөнүкү жыгачтан. Оң тараптагы мынабул кенен болгон чоң зал бөлмөсү, фото обой, натяжной потолок, кондиционер, аквариум, полдору бардыгы жыгачтан жасалган, моющий обойлор чапталган туугандар. Көрдүңүздөрбү, түздөгү дагы бир бөлмөгө кирсеңиздер, бул жакта дагы бир чакан спальный бөлмөсү бар. Азырынча мынандай кийим тигүүчү машинкалары коюлуп орнотулуп турган бөлмө. Көрдүңүздөрбү? Шкафтары менен натяжной потолок бул бөлмө дагы бардык, терезелери пластиктен орнотулган, ички ремонттору өтө жакшы абалдагы ушул үй сатууга коюлду. Баасын акырында жарыялайбыз, андыктан бир катар бизден алыстабай туруңуздар, өтө мыкты шарттары бар экен. Мынабул жагы дагы бир спальный бөлмө. Көрдүңүздөрбү? Натяжной потолок, полдору бардыгы жыгачтан, ички шарттары сонун. Жүрүңүздөр.
үйдүн ичин бир катар көрүп чыктык. Мына ушундай шарты менен бул биринчи үй, тетиги жагында дагы экинчи үйү бар. Толугу менен бизден алыстабасаңыздар, маалыматты аласыздар. Экинчи үй тиги жагында. Мынал жак навес, сол тарабы склад, оң тарабы мынал жак эски гараж. Муну дагы эми бир катар ачып иштетсеңиздер боло берет. Бардыгы 4 тарабы утеплённый экен. Гараждын ички абалын көрдүңүздөрбү? Узак утеплённый азырынча дарбаза тарабындагы жабып, бул жак эми склад катарында же ашыкча нерселерди сактаганга ушул жерде шарттар түзүлгөн. Так, жүрүңүздөр. Мынал жер навес. Навестен мынал сол тараптагы эшиктен кирсеңиздер көрдүңүздөрбү? Бул жагында склад бөлмөсү экен. Погреб дагы бар экен. Склад бөлмөсү. Кенен ашыкча буюм тайымдын бардыгын ушул жерге сактасаңыздар болот. Үйдүн мынал чыгыш тарабында караңыздар, бул жакта мынандай бочкасы дагы бар экен. Суу бочка, запасной. Централдык таза суу мынал жерден кран менен чыгат. Ушул кран менен эле кошуп мынал жака жанагындай капельный система менен клубникаларды толугу менен отургузуп койгон. Мынал жактагы көрдүңүздөрбү? Чакан дыйканчылык. Өтө сонун кылып помидорлорду асып коюптур. Ушул жерди дагы өзүнчө иштетсеңиздер боло берет. Теплица да мындай кичинекей чакан теплица. Так, мына помидорун бир үзүп жейличе. Толук пышы эле экен бирок. Так, жеп көрөлү. Көрдүңүздөрбү? Эми бул жагын эми каалагандай иштете бересиздер. Суу бачогу бар экен бул жерде 1 тонналык. Бул дагы мынал капельный системага орнотулат дагы. Көрдүңүздөрбү? Катарына мынал жерде чыгарып койгон. Баштарынча арыктарды салып эле ушул жерде жерди тээп, дагы кошумча дыйканчылыкты жасай берсеңиздер боло берет. Бак дарактары, алма дарактары, өрүк дарактары, черешня, кыскасы бардык бак дарактары бар экен. Чек арасы мынал забордон ылдыйкы тарабы тетиги заборго чейин бул жагы 11 сотук кызыл китеп, тех паспорт, бардык документтери жайында. Караңыздар, чек ара мынабул теректердин тушунан келет. Теректерди көрдүңүздөр, ушул теректен өйдө тетиги мынал жаңгактын түбүнөн өйдө тарабына чейин бул жак батыш тарабындагы 11 соткадагы үй бардык шарттары менен аны менен кошумча чыгыш тарабында бул жакта 20 сотук болуп чыгат. Кана жүрүңүздөр, бир катар көрсөтөйлү. Эми мынал 20 сотук жер участкасында жайгашкан үйдү көрсөтөбүз. Оң тарабында сарай. Букаларды көрдүңүздөрбү? Азыр кирип көрсөтөбүз сиздерге туугандар. Өтө сонун помидор экен. Бак дарак катарынан бар, терек дарактары бар экен. Алмалар бар экен. Мынал жерге дыйканчылык, багбанчылык, кыскасы мал чарбачылыкты дагы любойну келтирсеңиздер болот. Малиналар бар экен бир катар. Оң тарабында бардыгы мал чарбачылык. Бир катар мал чарбачылыктын ичине дагы кирип көрөлү. Так. Бисмилла. Чек ара тетиги сарайдын бүтүшүнөн туугандар. Түз эле келип туруп мынал жер овальный эмес. Түз эле тетиги тарапка чейин өтөт. Тиякта дагы кошумча навес жемканалары бар. Жемкананын артынан чек ара болот. Ылдый тарабы тетиги кошунан заборуна тең. Кана жүрүңүздөр. Мынал навестин астына сарай. Көрдүңүздөрбү? Бир 20-25 бука кенен батат экен. Мынал жерде бакма букалар көрдүңүздөрбү? Бул касапка кете турган букалар. Ак баштар экен да. Мынакей. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 мынал жерге эле бир 8-9 буканы батырса болот экен да. Көрдүңүздөрбү? Акырлары менен чөптү жеп булар касапка даяр болуп калыптыр. Асты толугу менен мынандай даярдалган. Асты стяжка болгон, тетиги жагында арыкчалары менен бардык шарттары жасалган. Көрдүңүздөрбү? Вентиляцияны дагы коюп коюптур системаны. Шарты толугу менен бар. Андан ары мынал жакта жаш торпоктор. Көрдүңүздөрбү? Бул жерде дагы 4 баш торпок турат азыр. Булар дагы семирип уже тапка келип калыптыр. Бул жагына дагы мал карасаңыздар болот. Андан сырткары мынал жагында 2 атканасы бар экен. Көрдүңүздөрбү? Аткана. Мынал бир бөлмөсү, мынал экинчи атканасы. Көрдүңүздөрбү? Мал чарбачылыкка кыскасы өтө сонун. Шланга менен мынал жерге сууну алып келип койгон, малдарга ушул жерден эле тарс бачок менен алып тияка бере бересиздер малга сууну. Андан ары
мынал жагы эми кошуна тарапка өтүп кетет. Тетиги забор мынандай болуп түзөлүп өтөт да. Эми мынал күнчыгыш тарабына келейли, бул жагында койканасы. Көрдүңүздөрбү? Койкана катары менен койкана тетиги ичине чейин кирип кетет койканасы. Бул жака койлорду кенен эле бир 30-40 50 000 тегерегинде койду кармасаңыздар болот экен да. Так, жер участкасы дагы экен. Жүрүңүздөр, мынал сырткы ажатканасы эски. Так. Келиңиздер, мына оң тараптан мен бир катар көрсөтө берейин сиздерге. Мынал жанакы мен көрсөткөн койкана. Анан ары бул жагынан дагы кирсеңиздер болот экен койканага. Мына бул ички койканасы экен. Навестин ичине мындай эле өтүп кетет да койлор. Көрдүңүздөрбү? Мына бул дробилка дагы калат. 3 фаза электр энергиясы киргизилген, 3 фаза менен иштейт. Дробилка жем майдалап, кыскасы бардык жумушту жасай бересиздер. Мына бул жак отун канасы, навеси, көмүр канасы, кыскасы иштетип берсеңиздер боло берет. Так. Мына бул жакта дагы бир склад бөлмөсү бар. Жем сактасаңыздар дагы болот. Муну дагы өзүңүздөр шартка жараша иштетип көрө бересиздер. Андан ары экинчи үйдүн навестин астына, короосунун астына, эшиктин астына келдик туугандар. Биягы бак тарактары полностью жер участкалар тетиги тереке чейин көрсөттүк жана теректен ары жагы башка, бери жагы экинчи участкасы. Бул жагы таза 20 сотук жер аянтчасын түзөт. Эшигинин асты сплошной, бул жакта стяжка басылган. Жүзүм бак тарактары, арча бак тарактары, тал бардыгы отургузулган туугандар. Эми оң тарабында койканадан эле бери өтсөңүздөр, мына бул жагында эски гараж бул жер, бирок азыркы учурда өтө сонун жемкана болуп иштелип турат экен да. Караңыздар, көрдүңүздөрбү? 10-15 тонна жемди смело киргизесиздер бул жагына бардык шарттары менен. Так, андан ары мына бул жагында экинчи навеси. Бул жерге эми жайында тапчан, башка нерселерди орнотуп ушул жерде отурсаңыздар болот, салкын көлөкө жерде. Мына бул жагында дагы бир погреби бар экен, кошумча погреби. Мына бул эшиктен кирсеңиздер, бул жакта ички банясы бардык шарттары менен. Бул жагында эки бөлмөлүү временкасы, ички бардык ремонттору жайында. Эми сиздерге мына бул железнодорожная көчөсүн көрсөтүп коелу. Бул жакта дагы бир крант бар, централдык тазасуу. Мына бул ортолуктан дагы бир крант чыккан, андан ары экинчи үйдө дагы бир крант бар. Кана жүрүңүздөр, мына бул көчөсүн көрсөтөйлү сиздерге. Так, кана бисмилла. Көрдүңүздөрбү? Мына бул железнодорожная экинчи көчөсү. Мунун бардыгы кошуна, оң тарапта, сол тарапта кошуналар. Бул 14-чү дарека түздөн түз келсеңиздер, тетиги жерде бир 150 метрдин тегерегинде бул жерде станция бар. Станцияда поезд токтойт, поезд менен дагы түзмө түз Бишкек шаарына барып келе берсеңиздер боло берет. Андан сырткары ушул станциянын жанынан эле маршруттук каттамдар дагы каттайт, маршруттук каттам менен дагы барып келе бересиздер. Мына бул жакта дагы өзүнчө 4 бөлмөлүү үй бар. Кана жүрүңүздөр, бир катар үйдүн ичинен кабар алып көрсөтүп чыгайлы. Кана бисмилла рахман рахим. Так, мына бул экинчи үйдүн прихожкасы туугандар, көрдүңүздөрбү? Кухонный бөлмө деп дагы эсептеп койсоңуздар болот. Эми мурдакы ремонт, бирок жашаганга толугу менен шарттары бар. Андан сырткары түз бөлмөгө кирсеңиздер, мына ал жакта дагы бир кенен болгон зал бөлмөсү, полдору бардыгы жыгачтан, дубалдары акталып сырдалып турат туугандар. Так, жүрүңүздөр, кийинки бөлмөсүнө өтөйлү. Мына ал жакта дагы бир бөлмөсү бар, көрдүңүздөрбү? Бул жак дагы бир бөлмөсү, серванттары менен ички бардык мебелдери калтырылат. Андан ары тетиги чыгыш тарабындагы бөлмөлөрүнө кирейли. Мынакей, көрдүңүздөрбү? Мына бул жакта дагы бир спальный бөлмөсү бар экен. Андан сырткары мына бул эң акыркы бөлмөсү. Бул жак бир детский бөлмөсү экен да, чакан гана бөлмөсү. Мына ушундай шарттары менен ушул эки үй сатууга коюлду. Мына бул үйдүн жер участкасы 20 сотук аянтты түзөт. Ал эми тетиги жаңы ремонту менен болгон үйдүн жер участкасы 11 сотук аянтты түзөт. Эки жер участканын өз өзүнчө кызыл китептери, өз өзүнчө техпаспорттору, бардык документтери так. Жакын жерде, бул жерде Петровская мектеби жайгашкан. Андан сырткары маршруттук каттам дагы жакын.
поездной станция менен дагы түздөн-түз Бишкек шаарына барып келип ушул жерде тиричиликти жасай бересиздер. Жалпы аянтын айтканда бул жерде 31 сотук жер аянтчаны түзөт да ушул 2 үйдүн жер участкасын кошконда. Тиги жагында дагы өзүнчө шарты менен, бул жагында дагы өзүнчө шарты менен, мынал жакта сарайларды көрдүңүздөр, койканаларды көрдүңүздөр, дыйканчылыкка, багбанчылыкка, мал чарбачылыкка кыскасы кенен толугу менен шарттар бар да бул жерде. Көрдүңүздөрбү? Чалыңыздар, байланышыңыздар, азыркы учурда сатыла турган баасы 70 000 доллар сөзсүз түрдө кеми болот. Документтери так. Чалып алып калыңыздар.